Алгачкы жолу өлкөгө Sinopharm вакцинасынын 150 000 дозасын Кытай жардам иретинде берген. Министрлер кабинетинин төрагасы калкты COVID-19 илдетине каршы эмдөөдөн өтүүгө чакырды. Белгилей кетсек, эмдөө акысыз жүргүзүлөт. Бул вакцинаны тез арада биздин элибиздеги түшүнүүчүлүк менен жалпы жарандар туура кабыл алып, ушул эмдөөгө активдүү катышып берет деп мен терең ишенемин. Анткени, урматтуу мекендештер, бул пандемияны жеңүүнүн бир эле жолу ушул вакцина. Андан сырткары биз ушул айдын акырына, август айынын башына дагы 1 250 000 дозаны сатып алууга пландаштырып мерчемдеп атабыз. Кыргыз өкмөтү буга чейин Кытайдан 1 миллиондон ашык доза Sinopharm сатып алган жана ал атайын чартерди каттам менен жеткирилген. Ушул эле борт бүгүн да Кытайдан аталган вакцинаны алып келди. Буга Кытайдын Кыргызстандагы элчилиги көмөктөшкөн. Китайская сторона, исходя из высокого уровня Кытай Кыргызстандын вакцина сатып алуу боюнча сунушуна оперативдүү жооп берди. Өз убагында келген вакцина COVID-19 оорусуна каршы турууга чоң жардамын берет деп ишенем. Sinopharm'дан 1 100 000 мамлекет сатып алса, 150 000 өлчөмүн Кытай өлкөгө жардам иретинде бекер берди. Бул вакциналар Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун тизмесине кирип, тастыктоодон өткөн. Аста ушу максат коюп атабыз. Бир айдын ичинде 1 250 000 камтуу, андан тышкары экинчи дозасы да ушу бир айдын ичинде алынып келинет деген маалыматыбыз бар. Анан ушул биз негизи сентябрь айына чейин биз айтып келгенбиз. Приоритеттик группаларыбызды камтыйбыз. 1 миллион кишиге чейин сентябрь айына чейин бүтөбүз деп максат койгонбуз. Ойлойм ушул азыркы бүт салынган салмактардын баарын баягы кошо иш-чараларды өткөрүп, бир 50%га өзүбүздүн приоритеттик группа жана целевой группабызды камтыйбыз. Бүгүн Бишкектеги Курманжан датка эстелигинин алдында эмдөө пункту ачылды. Анда Кытайдан келген вакциналар менен каалоочулар эмдөөдөн өтүштү. Бул процедурадан өтүүнү каалагандар жанына паспорт салып келиши керек делет. Ушул биздин 4 райондун поликлиникаларынан келген мобильный группа элдерге вакцинация кылып атат. Азыркы кезде мына очередке туруп атышат көбү. Мен ойлойм, ушундай эгер кампания өткөрсөк, биз 6-июлга чейин 1 250 000 кишини кылып алсак, ал бул 25 деп коет, 6 миллиондон. А так биз болсо 3,5 миллион кишиге вакцинация кылышыбыз керек. Ал болсо бир 50%ге жетип калат. Андан ары дагы биз 1 сентябрга чейин 70% вакцинацияны кылып алсак, анда коллективный иммунизация болот. Массалык эмдөө өлкөнүн бардык аймактарында уюштурулат. Өлкө боюнча 847 убактылуу пункттар ачылды. Ошондой эле эмдөөгө талап кылынуучу шарттардын баары түзүлгөн. Имараттар зоналаштырылды, суу менен камсыз болду, канализациясы, желдетүүсү, өрт коопсуздугу, электр жарык берүү мүзгүлтүүсү камсыз кылуусу, мына ушулардын баардыгы чечилди республикалык штаб тараптан. Бул 847 убактылуу эмдөө пункттарынын ичинен мамлекеттик мекемелерде 599 бар. Медициналык мекемелерде 10, жалпы билим берүүчү мекемелерде 100, соода жана көңүл ачуучу жайларда 12, маданий жана спорт мекемелеринде 12, базарларда 30, андан тышкары мобилдик 84 топ ачылды. Бул мобилдик топтор атайын бир термоконтейнерлер менен жүрүшөт. Алынып келген вакцина 635 000 адамга колдонулат. Каалоочулар кезекке туруп, медициналык текшерүүдөн өткөн соң эмдөө ала башташты. Мындай жайлардын ачылышы жарандар үчүн ыңгайлуу болгон. Более кичине мягкий өтөт экен дегенден ушу Sinopharm'ды алайын деп койгом. Действительно күтүп аткам, ошол Sinopharm'ды алдым. Буюрса ойлойм жакшы болот го деп. Эми элдерди да чакырып кетем. Мейли ушундай болгондон кийин алышыбыз керек. Эми каалоочулар Sinopharm вакцинасын убактылуу эмдөө пункттарынан бекер ала алышат. Аталган жай Бишкек шаарында Курманжан даткан эстелиги алдында кечки саат 17:00 баштап иштей баштайт. Анара Мамбеткадырова, Меримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.